Бул менин видеомдо улактары былтыркылары көп болчу. Эгер тапкан болсом, таап кошуп коем, болбосо улагын чаап көрүп, жакса ала бересиздер. Ушулат экен. Кыйкырган кара дөө чапкан ат, кара дөө чапкан ат. Жалга чыга элек экен. Шумкар алып кетти акыры. Салып кетти, алып кетти. Кайсыл атта экен, азыр көрөбүз. Жаңы айылдан эки ат чыгып атат. Бүгүн ушул аттардын маалыматын сиздерге тактап, толуктап алып беремин. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып отуруңуздар. Өзүбүздүн кыргыз жылкылары, ата теги, уругу тууралуу дагы мен кененирээк маалымат алып берейин. Бул ат ошол жаңы айылдагы кара дөөнүн аты болчу, чабылып жүргөн. Азыр ушул жигиттин колунда экен, ушул алган экен. Маалыматын бир четинен. Кел, Олжош иним, сенин атыңдын маалыматын бере берели, бир четинен тааныштыра берели. Аттын жашын, боюн, тегин. Аттын бою ушу 1.60ка жакын бою. Анан ошо Русландан алгам, кара дөөнүн акасынан. Ошо Москвага кетип атам, ат караган адам жок, ошо сатып атам. Теги боюнча кандай дедиң? Теги сур коён деп ошентип алгам мен. Анан кийин эми чаап көрүп алышат да. Айгыр улагы кандай? Үйүрү бар. Улагы дагы бар. Жакшы. Эртеге салып көрүп алса болобу? Болот, эртең салып көрүп, чаап көрүп ала берет. Буту кол ден соолугу жакшыбы? Таза. Таза. Жашы канча болуп калды иним? Жазга алтасы деп ошентип айтып атышат го. Оозун ачтырабы? Оозун ачтырса. Колуң жете каччы. Азууларын көрсөтүп коеюн. Үстү жагы, кабагы, жагы, маңдайынан омуроосу, бул башынан эле ушундай чыбыр аралаш, а? Жакшы. Иним, сургоёнун баасы канча? Сургоёнун баасы 600. Кем болобу? Кем болот. Салып көрүп жакшы алсын, а? Ооба, жакшы алсын. Жакшы. Туяктары, арткы туяктары, ичкери жактары. Бул жак бетинен дагы көрсөтөйүн. Мынакей. Жакшы экен. Ол жогору айдан чаткактарын тартып көрсөтөлү, анан атты кагып болду, кайта бер өзүң. Атты буруп, кагып, тегеретип көрсөтсөң да болот, чаап көрсөтсөң да болот, даяр болсо. Алыс кетпей бер. Кайра беребиз. Бул менин видеомдо улактары былтыркылары көп болчу. Эгер тапкан болсом, таап кошуп коем. Болбосо улагын чаап көрүп, жакшы ала бересиздер. Ушул ат экен. Оңго солго бурулганы жакшыбы? Ооба, жакшы. Бурчу? Сол жагыңа да бурчу. Бул алды, жарайт. Бул аттар Жалал Абад областы, Сузак району, Жаңы айыл деген жерде турат. Мына Кашка теректин үстүндө. Кимге жакса, чалып байланыша бересиздер. Ол жа номерди айтып кол: +996 8 менен 708 996 555. 996 555. WhatsApp'та барбы? WhatsApp'тагы связь бар. Жакшы экен. Торпок 50 килограммда мындай. Жеңил да, аябай эле жеңил торпок. Мына пресс болуп ат салып, ат салыш катуу болуп эме болуп атат окшойт. Шерик кимди? Шериктин жанынан көтөрүлгөн экен, Медет экен. Сүрүлдү окшойт. Кубат кимди чапты? Кой бала, ачуу калтырба. Ат бат тиштегенбейм, а? Кагылышта кан өлөт дейт. Канча амча.